Açık giriniz. Assalamualaikum. Aleykümselam. Kırat taksırım kandayız? Kaptaysın dostum bayı. Kaydan aman ese. Үйдөн эле. Кандай? Үй билем. Калабакыра. Жакшы, терс. Эмне карантинде көчөдө? Ой, кайда карантин? Карантин десе жата бересиңер үйдө. Ажабайсыңар үйдө жатканда. Мамлекет үйгө жаткыла, коопсуз сактагыла деп атпайбы? Сизде болбосо көчөдөн балким бирөөдөн жугуп калат. Мамлекетке баш ийип колго алыш кылалы да. Жок нерсе каяктан жугат. Жок да. Тура. Бар таксырым. Бул оюнчук эмес. Мамлекетке жардам берет андан көрө. Мына убакыт кенен. Намаз оку десем эле убакыт керек десеңиз эле убакыт кенен. Эми окуш керек намазды. Убактысы келет го. Эме. Андан көрө жүрбөйсүз көчөгө чыгып. Убакыт жок болот эле башкага жолугуп ишине. Достордон бүткөчө жакшы отуруп келбейли бүткөчө. Ой таксырым. Мына убакыт деген кенен да. Балким көчөдөн бир жерден элештирип келсем коопсуздук деген бар да. Ичине жоопкерчиликтүү бололу. Көчөгө чыксаң эле жууп калмак беле. Ай, кечириңиз таксырым. Мен үйдө бала чаканы аяйм. Жоопкерчиликтүү бололу. Көчөдөн эле бирөөдөн жууп калгандай эмне жок нерсе эле кайдан. Оюнчук эмес таксырым, оюнчук эмес. Эмел барбасаң, келип атам сага. Карныки чай ичпейби? Жок, рахмат дейсиң. Балдарга барып жолуга алып ичсин. Үйдө жат. Карма жокпу? 3 бал тамак сөйт же. Андан көрө. Анан айтпай койду, анан кийин мага тагып. Жок, тарынбайм. Көчөгө сейилдеп келели дегенде. Тармаңыз эми. Неге тармаган? Андан көрө жүрүп намаз окуайлы чогуу. Мен келем астына. Жакшы. Тармаңыз жакшы барыңыз. Атыңыз кім болады? Тумат. Тума байкесі, сіз мында қылыңыз. Азыркы күндө карантин болуп атпайбы? Баардыгына айтылып атат, үйүңүздөрдөн чыга алыңыздар деп. Үйүңүздөрдө эле болбойсузбу? Азыр продукты деп коюп эле башка жумуштарына кетесиз. Продукталап көрөм байга. Аптекага бар. Ким менен баратасыз? Өзүм эле. Сиздин азыр ушул турганыңыз нарушение. Эмнеге маска жок турасыздар? Маска Маска аптекаларда бул жок. сиздин ден үчүн. Эгерде сиз өзүңүз ойлобосоңуз, башкаларды ойлоңуздар. Сиздин башка да өзүңүздүн жакындарыңыз бар, бир туугандарыңыз бар. Бул жерде мынакей баардык сиздин тааныштарыңыз бар. Биринчиден өзүңүздүн коопсуздугуңуз, анан элдин коопсуздугун ойлоңуз. Эмне себептен маска тагынган жок? Маска жок болсо маска алып келиш керек болот да, маска. Буга чейин алып койбойсузбу? Эми ушундай шылтооңуздар эле көп да, продуктыга, маскага, башка жумушуңуздан кетесиз. Жок, башка эмес. Мен маска алам, аптека барып продукт алам дала кайра келем байга. Бирок эгерде 1 сааттан келатканда ушул жерде болом, эгерде калпайта турган болсоңуз, мыйзамдын чегинде чара колдонобуз, билесиз да? Эсиңизден чыгарбаңыз, бурдан кийин маска тагынып жүрүңүз ар дайым. Гигиенаңызга караңыз, үй бүлөңүзгө, өзүңүзгө баарына жакшы болот да. Азыр мамлекетте эң биринчи талабы ушул болуп атпайбы? Бул илдетти жеңиш үчүн эң бир себеби бул үйдө отуруш керек экен. Үй бүлө менен, жакындар менен. Сиз башка бирөөлөр менен да катташпасыңыз керек экен. Үйдө жакындарыңыз менен отуруп, гигиенаңызды карап, үй жумушуңузду кылып, талаа жумушуңузду кылып, үйдө эле болуңуздар да, көчөгө чыккандан пайдасы жок азыр. Түшүнүп атам байкем. Алып келип алайын, болду башка чыкпайм деле ошо бир маска балдарга барып. Макул, сизди кой берейин, бирок эмкиде кайталамас, алда маскаңызды кийиңиз, бунун баары нарушение. Рахмат байке.